3 кабаттуу оорукана 100 орунга эсептелип, анда терапия, неврология жана жасалма бөйрөк бөлүмдөрү жайгашкан. Медициналык мекеме эми 1 миллион 200 миң калкы бар облустун бардык райондорунан бейтаптарды жана 135 миң калкы бар шаар тургундарын кабыл алып, тейлей баштайт. Дартына дава издеп келгендердин ажатын ачкан ак жол той имарат болсун. Ошондуктан алгач жалпы журтубуздун саламаттыгына кам көрүү багытындагы облустук оорукананын жаңы имаратынын ачылышы менен жалпыңыздарды куттуктайын. Элдин ден соолугуна кам көрүү жаатында дал ушундай заманбап медициналык имараттарды куруу ар тараптуу камсыздоо улантыла берет. Мисалы 2022 жылы 207 ар кандай жабдык, 218 тез жардам, 117 санитардык унаа болуп, жалпы жонунан 335 унаа сатып алынган. Былтыр болсо жапырт курулуш жана оңдоп түзөө иштери жүрдү. Өткөн жылы Жалал Абад облусунда 12 фельдшердик акушердик пункттун имараты колдонууга берилген эле. Бүгүн болсо мына Жалал Абад шаарында 2 жаңы оорукананын имаратын пайдаланууга берип жатабыз. Акыркы 2 жыл аралыгында өлкөбүздөгү саламаттыкты сактоо тармагындагы ири реформалардын алкагында республика боюнча ооруканалардын шарт жагдайларын жакшыртуу, мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүнү колго алуу аракетин көрүп жатабыз. Жалал Абад облусунун калкынын ден соолугуна кам көрүүчү негизги медициналык мекеме болгон облустук оорукананын эскилиги жеткен дарылануу корпустары жаңылануда. Ошондой эле мамлекет башчысы өткөн жылы бөйрөктү алмаштыруу борбору ачылганын эске салып, боорду алмаштыруу борборун уюштуруу боюнча чечим кабыл алынганын айтты. Кыргызстанда Түркиянын дүйнөгө атылган дарыгерлеринин тажрыйбасына таянып, улуттук борбор түзүлөт. Муну менен боорунан жабыркагандарды нечендеген жылдар бою түшөлткөн маселе чечилет. Азыркы күндө Жалал Абад шаарындагы номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун имаратынын курулушу, Алабука районунун Көкташ айыл аймагындагы аймактык оорукананын 20 койкалуу, Аккоргон айыл аймагындагы 15 койкалуу түзүмдүк бөлүмүнүн, Базаркоргон районунун Могол айылындагы оорукананын, Сузак райондогу Төрөт үйүнүн, Балдар ооруканасынын имараттарынын курулуштары жүрүп жатат. Айрымдары аяктоо алдында турат. Ошону менен катар жакын деле Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасынын базасында балдар перинаталдык борборунун курулушуна мезгил кутусу салынганын билесиздер. Мына ушундай темп менен Жалал Абадта эле эмес, бүткүл республика боюнча саламаттык сактоо тармагын өнүктүрүү аракеттерин көрүп жатабыз. Ишти мындан да тез темп менен жылдырганга биз толук күч аракетибизди жумшайбыз. Андан соң президент Садыр Жапаров жаңы имаратты кыдырып, гемодиализ үчүн орнотулган атайын жабдууларды көрүп чыгып, медицина кызматкерлери менен баарлашты. Биринчи кабат баягы нефрология бөлүмү, жасалма бөйрөк. Анан эми баардыгы мына ушул участниктердин катарын беле ушундай эле бир жаңы имаратка ээ болдук. Шарт аябай жакшы, кышында жагып көрдүк, жылуу болду. 6000-7000 эмес, 3000. 3000. Жарым баасына 700 чейин төрөп келет экен. Баягы бөлөк алмаштыргандардын канчасы бүттү мисалы? Оно бир кетип 20 донорлорду таап атышат, калгандары 200-ден 50-ге турду, бирок донорлорду таппай атышат. Таппай атышат. То есть бизде мамлекеттен эмес, тиги өзлөрүнөн донор. Анан буга биз уруксат берсек 50 донорго бөлүп берген. 50 амбеге. 45-чиси бүткөн кезде мага айтасыз. Дагы дополнительный акчаларды бөлөбүз. Жакшылыктар болуп атат. Рахмат. Кудай өмүр берсин. Колубуздан келишинче канчасын отурабыз, ошончо жыл колдон келишинче ушундай темп менен иштеп бергенге рахмат. Аталган облустук клиникалык ооруканасын куруу 2023 жылы Жалал Абад шаарын өнүктүрүү багытында республикалык бюджеттен бөлүнгөн 2 миллиард сомдун эсебинен жүргүзүлгөн. Белгилей кетсек, дал ушул каражаттын эсебинен аймакта кургак учукка каршы күрөшүү борборунун жаңы заманбап имараты дагы курулду. Акмарал Сабатаров, Мармалашев, Алатоо 24.